Эшиктин алдында кыздары болуп, чуркап ойноп жүрсөк эле, шариктеп алып атпайбызбы эле, үйлөнсөм эле учу мындай экен да. Анан деген мен энемдин койнуна жатып көнүп калганда эмчек жакшы көрчүмүн да. Анан эмчек окшоштуруп өлө эле сордум да. Өзүм сордум, жанымдагы кызга сордурдум, алмак салмак соруп, өлө тим эле ичине суу куюп алып, анан шимип жүрөм да. Жумшактыгы ушундай сонун экен да. Тайэжем үйдөн чыгып: «Эже, караңызчы», — десем: «Таштап, эркектер тиягына киет», — дейт эле. Мамам боор кылып жаткалы, мамам күлүп атырчу. Ай, блин. Өлө.